Салам, достор! Бүгүн 8-июль, күнгө дүйшөмбү. Капиталдык оңдоо жумуштары жүрүп жаткан Байтик баатыр көчөсү. Аталган көчөнүн Максим Горький менен кесилишинде турабыз. Бул көчө, белгилей кетсек, Медеров көчөсүнө чейин капиталдык оңдоо жумуштары аяктап, Медеровдон төмөнкү бөлүгүндө асфальт басуу жумуштары жүрүп жатат. Азыркы учурда бул тилкеге асфальттын биринчи катмары басылган. Жакын аралыкта эки катмар асфальт басылып, жол чийиндери чийилмекчи. Бул жак Максим Горькийден төмөнкү бөлүгү. Белгилей кетсек, 10-июнда бул көчөнү Кулатов көчөсүнө чейинки аралыкта ачуу пландалууда.